Саламатсыздарбы, YouTube каналымдын жалпы көрүүчүлөрү, сиздер менен амандашып жатканыбызга кубанычтабыз. Бүгүн биз кайрадан эле психолог айым менен жолугуп отурабыз. Анткени бүгүнкү күндө ушундай психологдорго муктаж болгондор абдан көбөйүүдө. Студиябызда конокто психолог Венера Бөкөтаева. Саламатсызбы? Саламатчылык. Венера эже, биз буга чейин деле көптөгөн психологдор менен жолугуп маектешип келгенбиз. Анан бүгүн дагы сиз менен ачылбаган темалар жөнүндө сүйлөшөлү деп атабыз. Алгачкы суроо мындай болсун. Учурда психологдор, коуч, тренерлер абдан көбөйдү деп жатышат да. Бул нерсеге сиз эмне деп айтасыз? Мурда деле ушундай психологдор көп беле же бүгүнкү күндө көбөйдү же аларга кайрылган адамдар көбөйдү? Негизи психологдор мурунтан бери эле бар болчу. Бул биз биринчилерден эмеспиз, албетте. Азыркы заманда болгону адамдар өзүнүн ички дүйнөсүнө көбүрөөк баягы көңүл бургандыктан көп баягы кайрылуулар болуп атат да психологдорго. Ички дүйнөсүнөн дагы сырткы жашоосунда адамдын көпчүлүк баягы көйгөйлөрдүн чечилүү процессин билбегендиктен адамдар баягы эмне кылаарын билбей дагы кайрылышып атат да. Эми албетте азыркы учурда баары бир деле биздин жашоодо жаңылануу аябай көп. То есть интернет пайда болду, адамдар баягы бири-бири менен чынында кантип кандай кылып баарлашканды билишпей калган да. Ошон үчүн кайрылуулар албетте азыр көбүрөөк, психологдор да көбүрөөк. Анан мындай чоң шаарларды, өнүккөн мамлекеттерди карасак, ал жакта да психологдор көп да. Мен мисалы үчүн психологдордун көбөйүшүнө аябай сүйүнөм да. Анткени бул биздин мамлекетибиздин өнүгүүсүнө алып келет деп ойлойм. Психологко кайрылгандардын баягындай жан дүйнөсүндөгү же жанындагы адамдын көйгөйү өөрчүп кеткенде кайрылып атышабы азыркы учурда же алдын алып калыштыбы? Өкүнүчтүүсү көйгөйү өөрчүп бүтүп калганда көбүнчөсү кайрылат да. Уже баягы чынында адам чыдабай калганда, ошонун алдын алган болгон болсо жакшыраак болмок албетте. Каналымдын көрүүчүлөрү аудитория дээрлик 90% айымдар. Ошондуктан айымдарга тиешелүү суроолорго жооп алалы андай же сизден. Өзүңүз дагы айтып жатасыз, сизге кайрылгандар көбүнчө мисалы үчүн айымдар күйөөм ичет. Эмне себептен, эмне кылсам болот деген ошондой суроо менен кайрылышат экен да. Негизи айымдардын көйгөйлөрү көп, албетте күйөөм ичет деген кайрылуулар аябай көп. Бирок ар бир адамдын өзүнүн жан дүйнөсүнүн өзүнүн муктаждыгы бар да. Башкача айтканда, орусча айтат баягы потребности психики деп коет да. Ошол муктаждыкты канааттандыруу үчүн биз чынында кандайдыр бир объект же болбосо субъекттерди өзүбүзгө тартып келебиз да. Жөнөкөй сөз менен түшүндүрүп кетсек, мисалы үчүн эмнегедир көпчүлүк айымдар күйөөсүн жамандайт да. Күйөөм ичет, жаман, сөгөт, андай, мындай, жоопкерчиликсиз, жалкоо депчи. Бирок ошол сапаттуу адамга ошол аял өзү чыккан да күйөөгөчү. Ал адамдан балалуу болгон, бир эмес 5ке чейин төрөгөндөр бар, андан да көп төрөгөндөр бар. Эмесе эмнеге именно ошол айымдын жанына ошондой адам тартылып келди. Башкача айтканда, кайсы шамал ал эркекти бул именно ошол айымдын жанына үйлөп келди да. Мисалы үчүн, сенин күйөөң ичпейт, менин күйөөм ичпейт, эмнеге биздин күйөөбүз ичпейт? Вот конкретно кандайдыр бир конкреттүү айымдын жанында күйөөсү ичет да. Бул эмнени билдирет? Бул айымдын ичинде муктаждыгы мен керектүү болушум керек, мен пайдалуу болушум керек, мен куткаргыч болушум керек деген бизде муктаждык бар да. То есть күйөөм ичсе, мен анын ордуна көп жумуштарды аткарам, милдеттерин кылам, үй бүлө үчүн пайдалуу, керектүү адам болом дейт дагы. Анан ал адамды таштап кетпейт, ал адамга дайыма көмөктөшүп жардам бергенге аракет кылат, таштаттырганга аракет кылат. Бул багы эркекте химическая зависимость, айымда болсо у него психическая зависимость бар да. Байлануу. Анан албетте самооценкасы да төмөн да. Күйөөсү ичкенде айымдын самооценкасы психикалык жактан көтөрүлөт. Башкача айтканда, ал өзүнө ишенип баштайт, жалкоолуктан арылат. Анткени аргасыз көп нерсени кылганга
аргасыз болот. Ушундай деп да уктум эле, мисалы үчүн күйөөсү ичкен айымга кайын журту тараптан же курбулары сен молодецсиң, ушундай күйөөгө чыдап келе жаткан деп айтып койсо, андан сайын ошол жерде куткаруучу болуп отурат депчи. Самооценкасы да көтөрүлүп атпайбы, анан мен ушундай сонун адам турбаймынбы депчи. Биз аны баягы байкабаганыбыз менен жашоодо бул нерселер өкүнүчтүүсү болуп жатат да. А сиздерге келип кайрылганда ошол айым менен иштешкенден кийин күйөөсү ичкиликти таштаган учурлар болобу? Мен дайыма айтам да, кантип таштаттырам деген суроолор келет да айымдардан ошентип. Мисалы үчүн наркологдор бар, алар 5 жыл адистигин окуп, практикадан өтүп, конкреттүү баягы химический препараттар менен адамды баягы арактан арылтканга аракет кылышат да, или наркомандарды мисалы үчүн айыктырганга. Анан эми кээ бирлердин мисалы үчүн ал нерсеге алы жетпейт да, ошол 5 жыл билими бар адистердин алы жетпейт. Анан бир суйкайган, жашнакай, назик, жашнакай бир аял кантип адамды баягы таштаттырат да, арак ичкенин. Эми ал ички дүйнөсүн айым киши өзгөрткөн болсо, мисалы үчүн ташташы мүмкүн да. Мага лично өзүмдүн консультацияма ошондой айымдар келген, бирок өкүнүчтүүсү мен алардын андан кийин консультациядан кийин болгон тагдырын билбейм да. Чынында таштадыбы, күйөөсү таштаган жокпу? Бир эле консультацияны билем, жыйынтыгында күйөөм ичпей калды дегенде, мисалы үчүн мен ачык айтам да. Вот, мажбурлап сен ташташың керек деп ага баягы башкаруу иретинде айым аракет кылган болсо, албетте ал таштабайт. Анда ошондо кандай кеңеш бересиздер, эгер күйөөсү таштабаса, аял ошол кырдаалды кабыл алып жашаш керекпи, эмне деп айтасыздар? Бул жерден чечим ар бир адамдын өзүнөн. Чыныгы психолог болгон болсок, биз кеңеш берүүгө бизге болбойт да, негизичи. Биз кеңеш бере албайбыз да. Эмнеге дегенде адам өзү чечет. Же ажырашам, же чыдайм деп. Бул анын чечими да. Бирок бул жерден мен айтып кетет элем, эгерде ал адам менен жашайм десеңиздер, анда албетте колуңуздан келген бардык мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп врачка көрсөткүлө. Бирок ал үчүн ал ичкен адам өзү дагы мындай макул болуш керек да, анын макулдугу керек. Ансыз эч нерсе иштебейт. Экинчиден өзүңүз менен иштеп самооценканы көтөрүш керек. Андан тышкары баягы өзүнө болгон баалуулукту дагы сезип, анан өзүңдү сыйлоону дагы мындай үйрөнүш керек да. Ансыз конечно, ичкен адамдын жанында сен ичип атасың деп баягы аны күнөөлөө, аны баягы башкаруу, анын ордуна милдеттерин кылуу, ал адамды баягы урушуп же болбосо конфликтный ситуацияларга алып келгенде эчтеке өзгөрбөйт да. Бул жерден орусча айтканда надо отстранение. Просто ал ичип келдиби, арыраак тур дагы, анын ордуна эч кандай эч нерсени кылба, милдеттерин аткарба да, эң биринчиден. Ошол адамга ички дүйнөң менен макул, мен сага ушу ичесиңби, бул сенин чечимиң, макул, например, дарылангың келбейби, бул да сенин чечимиң, мен просто сенин жагыңда болуп, баягы сырттан карап турам да. Вот, то есть не надо показывать агрессию дейбиз го. Надо отстраниться, самое главное, и принять, что да, мой муж пьет в первую очередь. Ошондо бизде ичибизде өзүбүздө тынчтануу пайда болот да. Я разрешаю себе эти мысли деген бар да, баягы биз айымдар күйөөсү ичкенде мен күйөөм ичет деп кайгыра беребиз да. Башкача айтканда, күйөөсүнүн ичкенинин баягы ойдун өзүн өзүбүзгө мындай жолоткубуз келбейт да. Уят, элдер эмне дейт, көчөдө жатып калсачы депчи. Просто кабыл алыш керек да. И все. Здесь как раз таки бир канча бир убакыт өткөндөн кийин уже өзүнө, айымдын өзүнө да чечим келет. Ооба, мен бул менен жашоомду дальше улантам да, мисалы үчүн, же болбосо жок, мен өзүмдү сыйлайм, мен балдарыма мындай үлгү атаны жашоомо алып келгим келбейт деп чечим чыгарат да. Абдан татаал, анан абдан оор тема. Ошол ичкилик ичкен атанын жанында чоңойгон балдар кийин ошол нерсени кайталашы мүмкүнбү, эгер кыскача ушул кошумчалай кетсек?
Бул жерден негизи ата эненин программасын балдар алып жүрөт чоңойгондо. Эрки балдар баягы неосознанно өзү дагы байкабай түшүнбөй эле ата энесинин программасын улантып баштайт да. Атасынын ичкилигин кайталабаса дагы, атасынын мүнөзүн ичкен убакыттагы мүнөзүн, бала көргөн атасынын апасына кылган мамилесин дагы өзүнүн үй бүлөсүндө да колдонот да. Эми менин жолдошум убадасына турбайт. Мындай негизи запростор көп. Айымдар айтат да, мен күйөөм баягы мага көп нерсени алып берем дейт, дайыма шакек алып берем дейт, айфон алып берем дейт, бирок эмнегедир мага келгенде убадасына турбайт. Бирок жакындарына, мисалы үчүн, дайыма акчасын коротот. Мага келгенде эле эмнегедир коротпойт дейт да. Бул да биздин психикабыздын муктаждыгынын бири. Башкача айтканда, аял киши дайыма өзүнө убада бере берген болсо, мына азыр мен жатып эс алам, мына азыр мен жаккан киномду көрөм да, же мына азыр барып курбум менен сүйлөшөм, мына азыр өзүмө жок дегенде бир сумка алам деп өзүнө убада берип аткарбаган болсо, ал күзгү сыяктуу жандагы күбөсү ички дүйнөсүн чагылдырып турат да, ошончо. Качан биз өзүбүзгө уруксат берип баштаганда, анан кийин ал нерсени күбөдөн дагы алып баштайбыз. Биз эч кимди мындай өзгөртө албайбыз да. Бул мүмкүн эмес да, бирөөнү өзгөртүшчү. Биз болгону өзүбүздү өзгөрткөндө гана жаныбыздагы адамдардын өзгөрүшүн көрө баштайбыз да, бара-бара. Жан дүйнө дайыма сырткы жашоону тартып келет да, ошону унутпаш керек. Биз баягы үйдөн айнектер жуйбуз го. Көбүнчө качан жуйбуз? Жазында же болбосо жайында или күзүндө жуйбуз, кышында жуубайбыз. Жан дүйнөнү күнүгө өнүктүрүп өстүрүш керек да. Мисалы үчүн бир жылда бир же эки жолу жууп коюш болбойт да. Башкача айтканда, күнүгө биз өзүбүздүн текеберлик менен иштешибиз маанилүү да. Анткени именно ошол текеберлик бизге ушундай бир чоң көйгөйлөр жаратат да. Үйдө отурган үй кожойкеси болушу мүмкүн, же алдыда айткандай күйөөсү ичкилик ичкен айым болушу мүмкүн. Кайсы жолду тандап, кантип өзгөрүштү, кандай кадам таштап баштарын билбей дагы отурган айымдар бар да. Мисалы үчүн эмнеден баштайм, кантип өзгөрөм деп көзү чачырап турганчы. Мен Кытайда бир убакыт жүрүп келдим да, көп билим алыпчы. Андан тышкары Индияда да жүрүп келдим. Анан ошол жерден бир орусча айтканда мудрецтерден мен да ушул суроону бергем. Алар айтканда, жашоодо эң кымбат бул маалымат деген да. Эң кымбат бул маалымат. Өзгөргүң келеби, демек маалымат алышың керек. Эгерде сен акчаң жокпу, демек акча боюнча сенин маалыматың жок. Мамилең начарбы күйөөң менен, демек сен мамиле жөнүндө эчтеке билбейсиң дейт да. Если башка адамдар менен мамилең начарбы, же кайнене да, мисалы үчүн, же жумушуң жүрүшпөй жатабы, балаң менен мамилең болбой жатабы, же кандайдыр бир башка көйгөйлөрүң болсо, демек ошол чөйрөдө сенде маалымат жок. Башкача айтканда, билим жок да. Эмнеден баштаймын? Албетте билимден. Мен байкашымча билим алган адам ал өзгөрбөй койбойт экен. Сөзсүз өзгөрөт. Сөзсүз. Ансыз невозможно. Жакшы маалымат болду. Эми апасынын баласы, жолдошум апасынын баласы. Андай көрүнүштөр дагы бар. Бул жерден эмне деп айтып кетсек, бул деле эми бияктан туура түшүнүш керек да. Азыр бизди канча деген айымдар көрүп атат. Туура түшүнгүлө, мен айымдарды бул жерден күнөөлөгөн жерим жок да. Сен өзүң күнөөлүүсүң. Ошон үчүн сен күйөөң апасынын баласы, же ичкен адам, же болбосо убадасын аткарбаган, же жалкоо деп мен күнөөлөгөн жокмун да. Болгону сиздин ичиңиздеги өзүңүз ата энеңизден алган программа менен жашап аткандыгыңыздан, кандайдыр бир ички психикалык муктаждыгыңыздын айынан, мисалы үчүн, сиздин жаныңызга ошондой апасынын баласын дагы тартып келгенин көрсөк болот да. Эмнеге апасынын баласын байкаштырып көрсөк, мындай адамдардын аялы энелик мерими аябай көп да. Аялда энелик мерими аябай ашып, өтө эле ашыкча. Бул көбүнчөсү байкасак үй бүлөнүн биринчи кыздарында. Анткени мындай да, биринчи кыздуу болуп, анан кийин калган балдарды, мисалы үчүн, апасы төрөп, как будто ошол биринчи кызына төрөп койгондой да. Кара, кыл, бак, же болбосо ойнот, чыгар, сейилдет, сабагын жазаш, андай кыл, мындай кыл деп, баягы бул айымдардын энелик мерими ушунчалык күчтүү болуп кетет дагы. Анан
өзүнө албетте өзүнө кайра эле бир баланы тартып келет. Бул эркекке дагы мындай ыңгайлуу да, башкача айтканда бардыгы ниетке жараша деп коет го. Эркек дагы өзүнүн апасына көнүп калган, ага дагы бир чынында ички дүйнөсүндө ошо апасына окшош бир адам керек болгон да. То есть они притянулись. Ушул суроого кошумча бизди көрүп турган келин алган апалар болсо, баласын келининен кызганган апалар бар да. Ооба, андай көрүнүш аябай көп. Көбүнчө мындай апаларды карап көрсөк, өзүнүн күйөөсүнөн мээримди ала албаган, баягы көңүл буруу, сүйүүнү көп ала албай калгандагы, анан баласын өзүнө ыңгайлуу кылып тарбия берген. Анткени баласы ага эч качан каяш айта албайт, ура албайт, аны сөкө албайт, ага баягы мындай кылбайм деп айтпайт да, бардыгын кылат да. То есть өзүнө өтө ыңгайлуу эркек багып, баягы тарбия берген дагы, анан кийин ал эркекте башка аял пайда болгондо албетте адамда кызганыч жаралат да. Бул жерден дагы баары бир кайнене менен атаандашуу болбойт да. Анан ал көбүнчө айымдарды карап көрсөк, баласы менен апасы сүйлөшкөн маалда айымдар баягы дайыма жанында болгонго аракет кылыша берет да. Эмне деп сүйлөп аткан же жармашып эле баягы күйөөсүнөчү. Эненин көзүнчө просто ошол күйөөңө жакындабай эле кой. Пусть сүйлөшүп алсын баласы менен апасы, тойсун да бири-бирине дегендей. Алыстап өзүң иштериң, милдеттериң кыла бер. Анан кийин сенде дагы убакыт болот да, ал адам менен мисалы үчүн баарлашкангачы. Венера эже, адамда көп сезимдер бар экен. Алардын эле эң мындай адамды ууландырганы бул таарыныч деп ойлойбуз. Таарыныч сезими тууралуу айтсаңыз. Айлана чөйрөгө, жакындарына, досторуна баарына эле таарына берген адамдар бар го. Таарыныч сезими, эми адамдар мисалы үчүн баардыгына таарына берген болсо, бул уже инфантилизм деп айтылат да. Башкача айтканда адамдын аң сезими өспөй кичинекей бала сыяктуу кала берген да. Бул таарыныч сезими менен ал эмне кыла алат? Ал башка адамдарды манипуляция кылат да. Таарынып, мисалы үчүн каалаган нерсени алдырат, таарынып, мисалы үчүн каалаган нерсени же болбосо ага өтө керектүү бир кандайдыр бир нерселерди алат да, мындайча айткандачы. Анан бул дагы кичинекей кезден эле калыптана турган иш. Башкача айтканда, кичинекей кезинде ал таарынып калып баягы ата-энесинин кыялын көрсөткөндө, ата-энеси жаным деп баягы көзүн карап каалаган бергенде, мээсинде баланын баягы сигнал иштей баштайт да. Ушундай кылсаң баардык каалооңо жетет экенсиң деп. Анан элдин баарына таарынып баштаган да жашоодочу. Чынында бирок бул өзүнө эле өтө чоң керексиз бир сезимдердин бири. Керексиз деп айтканымда бир жеринен, бир четинен туура эмес, анткени ар бир бизде бар болгон сезим биздин денебизде реакцияны жаратат биринчиден, кандайдыр бири. Экинчиден, демек бизге ал сезим керек болгон да, ошон үчүн жаралат. Карап көрсөк, таарынычтын артында сөзсүз түрдө кыймыл аракет турат. Сен кандайдыр бир муктаждыгыңды аткарышың керек деген. Коркуу сезимин карап көрсөк, мисалы үчүн, коркуу сезиминин реакциялары өтө көп да. Мисалы үчүн, коркуу сезими бизди эмнеге үгүттөйт? Чуркап качканга же болбосо мушташканга. Бул учурда организмде ушунчалык көп процесстер жүрөт, биз байкабай көрбөсөк дагы бул процесстер жүрө берет. Кортизол көбөйөт, гормон, андан тышкары биздин кан тамырларыбыз жооноюп, ичкерип баягы жоноет да көбүнчөсү, анткени кан коюланат да. Эмнеге кан коюланат? Мисалы үчүн сиз не знаю, бир преступниктен качып бараткан болсоңуз, бир жерден кулап, жарадар болуп, кан баягы атылып кетпейт да. Ал коюу болгонунан баягы жардам күткөнгө силерге убакыт берет. Башкача айтканда, Аллах Таалам болушунча биз денебизди сактап калганга бардык функцияларды жасаган да, берген да бизгечи денебизге. Дагы эмне болот? Көз курчуйт. Мурундагы жыттарды аябай жакшы биле баштайт. Андан тышкары, мисалы үчүн, бизде булчуңдар дагы чыңалып, биз карап көрсөк, мисалы үчүн, эне баласы үчүн корккондо машинаны токтотуп койгондогу учурларды билебиз. Каяктан ал күч келгенин билбейт да. Почему? Потому что бардык биздин органдар чыңалат. Бирок бул жердин дагы бир тескери жагы бар. Мисалы үчүн, булчуңдардын баягы чыңалышы каяктан келет? Бизге чуркап же мушташканга керек эмес органдар блокко салынат, кортизол аларды блокировать этет дагы, анан ага кеткен энергиянын бардыгын булчуңдарга берет. Бул маалда, мисалы үчүн, карасак, бизге чуркаганга же мушташканга керек эмес органдар кайсы? Бөйрөк,
боор. Карасак азыркы учурда канча деген операцияларга муктажбыз деп акча чогулткандар бар. Эмнеге? Анткени эне же болбосо аял деле күйөөм келатат деп эле корко берет. Кайненем эмне дейт деп корко берет. Кошунам эмне дейт деп эчтеке дей электе эле. Эч нерсе боло электе эле баягы алдын ала эле коркуу сезими менен жашай берет да. Бул жерден сиздин алдыңыздан кашкыр чыгабы же айы чыгабы же күйөөңүз же кайненеңиз пайда болобу маанисиз да. Просто адамда коркуу сезим бар болсо, демек, пайда болгондо ал ошондой реакциялар жарата берет да, бул сезимчи. Тарыныч дагы ошол сыяктуу биздин ичибизден толтура аргандай реакциялар жаратат. Жүрөгүбүз кысылып баштайт биринчиден. Кан тамырлар баягы карасак баягы көп тарынган адамдар давление менен оорушат да. Мен ошо негизи психосоматиканы дагы окугам. Давление менен ооругандар көп, анан биз аптекаларды байыта беребиз. Бирок өзүбүз менен иштебейбиз да. Мага тарынган ыңгайлуу депчи. Биринчиден бул жерден мен тарынбайм деп чечимди эле чыгарып койсо болот биринчиден. Экинчиден чынында бул тарынычтын артында кандай кыймыл аракет турат? Мен эмнени каалап атам деп өзүңөрдөн өзүңөр баягы сурап көрсөңөр да жооп чыгат да. И бул тарыныч менен мен эмнеге жетким келип атат депчи. Азыр бир клиенткам эске келип кетти да. Мен күйөөм менен ажырашып кеттим. Күйөөм менен ажырашкандан кийин, эмнеге ажырашып кеттиң десем, күйөөм мага измена кылды дейт да. Бирок ажырашкандан кийин мен бүтпөй калган окуумду бүттүм, каалаган жумушума кирдим, кыялданган, анткени күйөөгө чыгып мен ошону аябай кыялданып, аябай каалаган нерселерим кылынбай калган. Анан ажырашкандан кийин ушуларга жеттим дейт да. Башкача айтканда, азыр эмне сезип атасың десем, күйөөмө тарыныч дейт да. Эмнеге десем, он мне изменил дейт. Биз баягы сырткы дүйнөнү дайыма күнөөлөй беребиз да. Бирок чынында анын муктаждыгы өзүнүн аткарылбаган каалоолору болчу. Ошол университетти бүтүрүп сүйгөн ишине барышып болчу да. Эң чоң каалоосу, анан каалоосуна жараша, ниетине жараша, күйөөсү айла жок кандайдыр бир иш кылды, тарынтканга. Бул тарынды. Ошол энергияны сезип ошондой нерселер болот турбайбы? Психикада. Баягы ниетке жараша деген иш ушул да. Ниетти жакшы түшүнүп алсак аябай сонун, эмнеге дегенде, анткени ниет деген эмне негизи? Ниет деген биринчиден бул биздин каалоо. Экинчиден бул биздин конкреттүү бир ой. Үчүнчүдөн бул биздин конкреттүү бир сезим да. Бул үч нерсеси жок, мисалы үчүн сезими жок, жөн эле машину хочу деп берсеңер келбейт да ал машина. Качан гана бизде туура сезим пайда болгондо, бизде ал нерсе пайда болушу мүмкүн да. То есть ниет түзөлөт деп. Биз болсо ичибизден жек көрүп, бирок ал адам менен жашай берген болсок, ар кимге жамандай берген болсок, албетте ниетибизге жараша ал адам дагы ошондой сиз өзүңүз жамандагандай эле болот. Ошон үчүн айымдар, сураныч өзүңөрдүн күйөөңөрдү эч качан эч кимге жамандабаңыздар. Ар бир сиздин сөзүңүз, оюңуз ишке ашып кетет да. Ошон үчүн ниетти түздөгөн деген бул эң биринчиден сезимдерди, ички дүйнөнү түздөө болуп эсептелет. Кыргызчасын таппай турам, бирок страх, мындай тревожность состояние болот да көп адамдарда. Бунун өзөгү эмне деп эже? Көбүнчө тревожный состояниянын ар кандай болушу мүмкүн. Бул баягы бирок чыныгы өзөгү тревожность деген нерсенин бул коркуу да. Аз түшүндүргөнгө аракет кылам. Сезимдер бул баягы градусникке окшогон нерсе да. Коркуу примерно орто жакта турат да, где-то 50-ге келгенде. Эң башында, мисалы үчүн 100дө бул уже ужас да. Мисалы үчүн коркуу сезимин алсам, баягы ужас болот да. Тынчсыздануу ошол коркуу сезиминин градуснигинин эң ылдый жагында. Башталып келаткан чоң коркунуч да. Көбүнчө тынчсызданууну адам өзү байкабайт дагы, бирок тынчсызданып жүрө берет. Бирок тынчсыздануунун дагы эң башкы себеби адам өзүнүн каалоосун так билбегенден. Эмнени каалап жатканын так түшүнбөйт да, чего он хочет. Мисалы үчүн атандашып, баягы коллегасын атандашат, мени деген жумушка, эмнеге буну жумушка алып алды, бул жакшы деле адис эмес, өзүнүн ишин деле билбейт, именно ушуну деген мен каалаган, мисалы үчүн жерге алды дейт да. Бирок ошол адистик
эркекти өзү мындай өрчүтүп көбөйткөнгө аракет кылбайт да, бирок каалайт, бирок ал каалоосун түшүнбөйт да. Я хочу учиться, да, ошол нерсени билгим келет, но бирок мага легче бул тынчсызданып, буну күнөөлөп, мисалы үчүн, отура берген жакшы да, мисалы. Вот. Ошондой адамдар өзү эмнеден тынчсызданып атканын өзү изилдеп анализдей алабы же сөзсүз түрдө психологко кайрылыш керекпи? Жок, конечно, изилдей алат, албетте. Бирок бул үчүн дагы деле билим алыш керек да. Билим алып, отуруп, өзү менен иштей башташ керек. Жок дегенде бир күндө 1 саат өзүнө бөлүү маанилүү. Анан кагаз менен, ручка менен тынчсызданууну издеген жакшы да. Же кандайдыр бир чечимди, же кандайдыр бир суроого жоопту жөн эле отуруп алып ойлонуп отурган болбойт. Бул жерден еще тынчсыздануудан айтып кетет элем, биз дайыма корко берген өтө катуу коркуулар көбүнчөсү баягы ниетке кирип ишке ашып кетет. Анткени ал нерсе ресурс көп сорот адамданчы, энергияны көп сорот. Мисалы үчүн, балам өлүп калсачы дей берсе, ошол ой, ошол сезимдерге сиздин көп энергияңыз кете берет. Дайыма ал жерден бул баягы подпитка алат да. Анан эми кандай десем, биздин жашоо деле ойлонот да, эми ушинтип эле сен ушуну эле ойлой бересиң, ушуну каалап аткандай эле ойлоносуң да. Бүт башка иштериңе көңүл бурбай эле, баягы жашынакай жашоо Аллах Тааламдан келип жаткан болсо да ошону байкабай эле сен только ушу ой менен жашап атасың. Как будто сага ошол аябай керек болгондой көрүнөт да. Эми мындай маалыматты фильтрлегенде дагы үйрөнүшүбүз болуп керек болуп калды. Анткени соц тармакта айтсаң, алаң эле мындай жаман нерселер көрүнгөндөй болот, же жаман жаңылыктар чыгып атабы, же адам өзү ошол нерселерди каалап көрөбү? Адамга бул нерселерди карап көргөн жагат да, анткени өзүнүн жашоосун ошол нерселер менен салыштырат, меники жакшыраак экен дейт да. Бул да текебэрликтин бир түрү. И карап көрсөк, ушу сен айткандай баягы жаман нерселер аябай көп просмотр алат биринчиден, экинчиден ал жерде баягы адамдар дагы аябай көп болот да. Мындай активность большая деп коет го, комментарий дагы укмуш, лайктары дагы бир укмуш, то есть адамга наалыган көбүнчө жагат. Адамга страдать любит да он. Мындай запрос на страдание есть да. Бардык эле адамдарбы же психологиялык жактан жабыр тарткан кандайдыр бир көйгөйлөр бар адамдар ошондой болобу? Көбүнчөсү туура эмес тарбия алгандар. Бирок бул жерден эми ата энени күнөөлөш да болбойт. Ата эне өзү деле баягы СССР развал убагында жашаган, өздөрү деле тарбияны кантип беришти билбеген, өзүнүн ата энесинен эле тарбия беришти көргөн, то есть ушундай болот экен деген адамдар да просто туура эмес тарбиядан. Психологко кайрылгандар дээрлик айымдар экенин билебиз. Эмне үчүн мырзалар кайрылбайт? Аз кайрылса дагы. Ооба, аз, бирок азыркы маалда аябай көбөйүп калды. Бирок мен мисалы үчүн эркек адамдарды албайм да. Бул дин жагынан да мага туура келбейт биринчиден, экинчиден психология жагынан да туура келбейт да. Бул мындай кызыктуу кылышы мүмкүн, бирок эгерде мен эркек кишини алып алсам, мисалы үчүн, ал ойлошу мүмкүн да, ушул эле катын мени түшүнөт экен деп баягы сүйүү эмеси күчөшү мүмкүн да, сезимдеричи мага болгон. Потом его еще от любви надо будет лечить да, ко мне. Ошон үчүн эркек адамдар, эркек психологко барса, эркектен терапия алса туура келет да. Аял кишиден алган туура эмес да негизи. Күйөөсүнүн урт окмогуна же жаман сөзүнө, мындай сөгүнүүсүнө чыдап жүрө берген айымдар бар да. Бул бала күнүнөн ушундай тарбия көрүп чоңойгондор деп айтышат экен. Мен айтып кеткендей, эркек дагы баягы атасынын апасына кылган мамилесин карап чоңойгон да. Ушундай болот экен, бул нормалдуу нерсе экен. Бизге норма болгон нерсе жашообузга кире берет да. Биринчиден, экинчиден, айымдын дагы бул жерден өзүнүн дагы опять-таки психикасынын баягы запросу бар, муктаждыгы. Запрос жертвы на страдание деп коет да. То есть мага жертва болгон ыңгайлуу деп жашаган айымдар. Башкача айтканда, жертва акыбалында көпчүлүк айымдар өзүнүн көп каалоосун аткарат. Жертва болуп, байкуш болуп, ооруп калдым, жаман болуп атам деп эле баягы өзүнө көйгөй издей берет дагы, күйөөсүнөн көбүрөөк көңүл алам дейт да. Бирок бул дайыма жабыркаган, дайыма ыйлактаган, дайыма ооруй берген чынында адам любой эле эркек эмес, аялга деле мындай аялды деле тажатат да.
кыжырдануусун келтирет. Чарчайт да мындай адамдын жанындачы адам. А биздин айымдар мисалы үчүн туура эмес ой жүгүртөт экен. Мен байкашымча эркек баягы алыста жүрүп чалганда дагы мисалы үчүн аны менен жакшынакай сүйлөшпөй, сулуу болуп кийинип алып, мондай сонун бир маанайда сүйлөшпөй, балаң мынти анан тигинти деп толтура проблеманы эле айта берет да. Кечке проблеманы айтат, анан эркектин аң сезиминде эмне пайда болот? Аялдын чекесинде как будто стресс жазылып тургандай болот да, ал вообще чалганды да токтотот да, бара барачы. Анан кайра эле айым налыйт. Мага чалбай калды, менен сүйлөшкүсү келбейт, мага мээрим бербейт депчи. А эмнеге? Потому что просто сиздин жаныңызда эркек өзүнүн ыңгайсыз сезет. Мен дайыма айтам, эркек аялды эмес, эң биринчи өзүн сүйөт да, башкача айтканда, өзүнүн ал аялдын жанындагы ордун сүйөт. Ал өзүн жакшы сезген болсо, ыңгайлуу сезген болсо, өзүнө ишенүү менен жашаса ал айым менен, ал айымдан эч качан эч жакка кетпейт дагы, кеткиси да келбейт да. А эгерде сиз дайыма стресс кылып, аны проблемаңызды айтты эле, проблема жок болсо деле айтат да, ошентипчи. Мисалы үчүн тамагым тузтуу болуп калды, эмне кылам деп элечи. Болбогон эле нерселер, жалаң сплошной стресс да, мындайча айтканда. Көпчүлүк эркектер баягы ички дүйнөсү менен бул нерселерди көтөрө албайт да. Мен айтып кеткендей, эркектин эң башкы 3 жашоосунда болгон муктаждык бар да. Ал өзүнүн ким экенин билиш керек, кантип акча табам деп билиш керек, ага ким баягы багынат да, же болбосо мындай көзүн карайт экенин да билиш керек да. Ушул 3 нерсени билгенде гана эркек дагы баягы жашоосунда аял менен да мамилесин туура түзө баштайт. Башкача айтканда, аял кандай эркекти кааласа, ошондой боло алат да. А бирок мисалы үчүн ал акча таба албаган болсо, ал аял каалагандай эркек боло албайт да. Венера эже, психология ушунчалык кенен терең илим экен, айта берсек, темаларды каза берсек чыга берет экен. Убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн сизге чоң рахмат айтабыз. Анан бизди көрүп жаткан дээрлик айымдар көрөт. Айымдарга кайрылууңуз болсо айтсаңыз болот. Кайрылуум бар, албетте өзүңөрдүн сүйүнүүчүңүздөрдү табыңыздар. Эмнеден сүйүнөсүз? Өзүңүзгө чай демдеп ичкенденби, же болбосо сейилдегенден сүйүнөсүзбү? Бул сүйүнүчтү табуу маанилүү да. Көп сүйүнүчтөрдү таап алсаңыз жакшы. Экинчиден, өзүңүздү барктаганды дагы унутпаш керек. Анан кантип барктайм дешет, болгону ар бир адам жөндөмдөр көп, өзүңүздүн жөндөмдөрүңүздү караңыз, жетишкендиктериңизди эстеңиз дагы, анан ошол жерден дагы барктуулук пайда болот. Үчүнчүдөн, эч качан күйөө же кайнене, бала, ушундай адамдарды эч качан бирөөгө жамандабаңыз. Ар бир сөз ишке ашып кетсе дагы бул кайгылуу мындай нерселерди тартып келет. Төртүнчүдөн, өзүңөрдүн каалооңорду так билип, так айтканга аракет кылыңыздар. Африкага чейин айланып барып, анан кийин ушуну кааламакмын, сен кылбай койдуң деген болбойт да күйөөгө. Күйөөнүн көзү ачык эмес. То есть мен шакек каалайм, мен буну каалайм деп баягы кичинекей кыздай болуп сурасаңыз дагы болот. Анан амалкөйлүк менен баягы хитрость дейт го. Аялдан амал качып кутулбайт. Ошону алмаштырбаш керек да. Амалкөй болгон жакшы, но хитрый болгон жакшы эмес да. Анан айырмасы бар да бул жерде. Амалкөйлүк деген сага да жакшы, мага да жакшы деген кыймыл аракеттер. Хитрость деген эмне? Куулук. Куулук деген бул мага эле жакшы, а сага разницасы жок дейт да. Кабыл алуу деген нерсени да түшүнүп койгула. Кабыл алуу деген бул жөн эле кабыл алуу эмес да. Башкача айтканда, кабыл алуу бул жаныңардагы адамга кандай болсо ошондой болгонго уруксат берүү. Шалпылдап тамак ичеби, уруксат берип коюңуз ошого, иче берсин. Ошондо өзүңө жеңилирээк болот. Да, ооба. Анан кабыл ал десе эле адамдар өзү ошол сөздүн маанисин түшүнбөйт дагы. Мен кабыл ала албай жатам. Кабыл алдым, бирок баары бир деле бесит дейт да, мисалы үчүн. Ошентип бутун сүйрөп басканга деле уруксат берип коюңуз да, ошол кабыл алууга кирет. Ушундай. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү айтылган сөздөр сиздерге пайдалуу болду деген ойдобуз. Анда убактыңыздарды бөлүп көргөнүңүздөр үчүн сиздерге чоң рахмат айтабыз. Кийинки эфирден жолукканча аман туруңуздар.